Видеон баштардан мурда барыңыздардан суранып кетебиз. Подписаться басышын басып, биздин каналга жазылып коюңуздар. Ырчы Малик Адина атасы Абдумалик Шерматовка жооп айтарды. Ырчы Абдумалик Шерматов жакында Супер ТВ-га маек берип, жеке жашоосун, мурунку аялдары тууралуу айтып берди. Чындыгында аялдарым мага татыктуу болушкан жок. Мен аларды көтөрмөлөгөн сайын алар башка жакты карап туруп алышты деген Абдумалик Шерматовка кызы Малика Адина өзүнүн жеке баракчасында мындай жооп берди. Браво, папа. Тактап айтканда Шерматов Абдумалик Эшматович. Өмүр бою сиз гана сүйлөп келдиңиз. Менин апам унчуккан жок. Апамдыкындай менин саварым жок. Ошондуктан 5 тонна калптарыңызды айтып жатканда этият болуңуз. Сиздин мени менен сүйлөшкөнүңүз эсимде жок. Мен сиздин мүнөзүңүздү алып, сиздин кызыңыз болуп төрөлгөнүмө өкүнөм. Билесизби, мен 4-нчү классымда ыйлап жатып апамдын фамилиясын алгам. Өзүңүздүн мурунку аялдарыңызды ыплас сөздөр менен булгагандан башка сизден татыктуу эч нерсе көргөн жокмун. Башкысы ден соолукта болуңуз деп агынан жарылып алды. Булак Супер Кежи сайты. Асел Кадырбекова, мен үйдө олтура турган адам эмесмин. Белгилүү урчу Асел Кадырбекова өзүнүн жеке баракчасынан жаңы посту менен бөлүштү. Сиздер түшүнгөндөй, жакында менин сулуулук салонумдун ачылышы болот. Менин 4-5 жылдан берки кыялым жакында ишке ашат. Мен салондо көп болом, үйдө көп олтура албайм. Салондор сизге эмнеси менен жагат, эмнеси менен жакпайт деп көрмандарына кайрылды урчу. Булак аргумент кежи. Сезим Өмүрбек кызы, жабырлануучу, сатып алган үйүбүздү ала албай жатабыз. Бул жолку каарманыбыз редакциябызга баш багып, көп жылдык ак эмгек менен тапкан акчабызга үй алабыз деп алданып калдык. 2015 жылдан бери же үйдөн жок, же акчабызды кайтарып ала албай жатабыз деп көзүнө жаш алды. Жабырлануучу келиндин жолдошу Орусияда учкуч болуп иштейт. Жубайлар курулуш компаниясынан жок дегенде акчабызды кайтарып бергиле деп талап кылууда. Курулуш компаниясы эмне дейт? Үлпөт той өткөрбөй, үй алалы дегенбиз. Сезим Өмүрбек кызы жолдошу менен үйлөнүү үлпөт тоюн өткөргөндүн ордуна үйлүү болуп калалы деген тилектери таш капканын айтат. Жолдошум Мирели Молдалиев экөөбүз 2014 жылы баш коштук. Ал көп жылдан бери учкуч болуп эмгектенип келет. Көп жыл күн түн дебей уйкудан калып иштеп чогулткан акчабызга үй алабыз деп алданып калдык. 2015 жылдан бери же үйдөн жок, же акчабызды кайтарып бербей жүдөтүштү. Бөтөн жерде иштеп тапкан акчабызды өзүбүздүн мекенибизде, мекендештерибизге алдатып отурган чагыбыз. Башында бардык туугандарды чогултуп, үлпөт тоюбузду берели дегенбиз. 2 айдан кийин жолдошум элди жыйнап той бербей эле, батир алсак кандай болот? Бирок башка кыздардай ак көйнөк кийип, той өткөрүү кыялың болсо айт деген сунуш киргизди. Мен ойлонуп ашыкча чыгым болуп той өткөрбөй эле ошол акчага үй алган туура деген жыйынтыкка келдим. Ошентип экөөбүз үй издеп баштадык. Март айында Анестрой деген компанияны жарнамалардан көрүп калдык. Анын имараты жакшы райондо жайгашкан экен. Эне жана баланы коргоо борборуна бала бакча, чоң-чоң дүкөндөргө жакын жайгашкан болчу. Биз ыңгайлуу шарттары бар район экен деп ушул компаниядан батир алууну чечтик. Жолдошум үйдүн эң улуу баласы болгондуктан кайнатам уулум үйлүү болуп жатат деп жетине албай сүйүнүп, экөө барып көрүп келишкен. Ошентип бир бөлмөлүү 41 чарчы метр үйдү ар бир чарчы метрин 600 долларга баалашканбыз. Курулуш компаниянын директору Гүлнара Үсенбаева экен. Ал буйруса кийинки жылы балаңар менен жылуу жумшак жаңы үйгө киресиңер деп акчаны алган. Шарттары боюнча алгачкы төлөм анан ай сайын бөлүп төлөө бар экен. Бирок биз биротоло төлөп салалы деп жыйнап берген 27 000 доллар акчабызды накталай санап бердик. Келишим түзүлүп, 2016 жылдын аягына чейин курулуш бүтүп, үй пайдаланууга берилмек. Андан бери 5 жыл өттү. Биз курулуш бүткөнчө 1 жыл болсо да иштеп келели. Үйдү алгандан кийин ичин эмеректерге толтуруш керек деген жакшы ой менен кайра Орусияга кеттик. Жолдошумдун иши жакшы болуп, Сургут шаарында иштеп калды. 2016 жыл келди. Бирок үй бүтө элек болчу. Биз курулушу бүтө элек болсо, тынчын албай күтө туралы деп иштеп жүрө бердик. Жарым жыл өткөндөн кийин телефон чалып сурасак, Гүлнара, бул жакты билесиңер да, ызычуу болуп жатат. Бул жылы бүтпөй калды. Дагы 1 жыл кое тургулачы деди. Биз үйүбүзгө аман эсен чыр салбай, тынч кирип алалы, макул деп күттүк. Жыл сайын чалсагы бүтө элек дейт. Үйүбүз бүтө элек болсо, Кыргызстанга барып эмне кылабыз деп жүрүп, дагы 2 жыл өтүп кетти.
Кейін балдарым уда төрілді. Балдарыңды өзіңдің мекеніңде шоңойтқон келетекен. Ошондықтан улуызды бала бақчаға берелетіп Қырғызстанға жүніп қалдық. Жолдошым компанияның директорына телефон шалып, Гүлнәреже, біз Қырғызстанға барабыз, сізді та түшініп тұрам. Мұндай еш аял кешегі ор, жалғыз бой екенсіз. Бірок біз барып баш қалқалағанға үй керек деп түшіндіріп сөйлешкен. Ал құрылыш бүткөнчө бир бөлмөлү үй таап бере турган болгон. Бирок биз Орусияда, ал Кыргызстанда болгондуктан бул нерсе сөз боюнча эле калган. 2019 жылы март айында эки бала менен Кыргызстанга келдим. Эч кандай батир таап берген жок. Акыры ал компания менен түзгөн бүт келишимдерден баш тарттык. Таап бере турган батирди жөн эле коюңуз. Үйдү да албайбыз. Болгону акчаны кайтарып бериңиз дедик. Жактоочу жалдап, алардын катышуусу менен мурдагы келишимдерди үзүп, Гүлнара айым менен акчаны кайтарып берүүсүн тууралуу башка келишим түздүк. Анда ал үйдүн акчасын кошумча пайыз менен кайтарып берүүгө макул болгон. Башкача айтканда 27 000 долларды 29 700 доллар кылып, 2019 жылдын октябрь айында кайтармак. Пайыз кошулганынын себеби, биз бир жылда бүтөт деген үй бүтпөй 5 жыл күттүк. Ошонун компенсациясы катары мыйзам негизинде чечип алганбыз. Октябрь болгондо эсимес жазып, кайра-кайра телефон чалып жаттым. Ал жакшы жооп бербей, чала бербечи, жакшы эс алып, эртең менен жумушка барышым керек. Кандай түшүнбөгөн эмесиң деп сөктү. Көрсө Анестрой компаниясы үй куруп жаткан жер Атлант Холдинг деген компанияныкы экен. Анан экөө 3-4 жылдан бери соттошуп жүрүшөт эмеш. Кийин адвокатыбыз барып жүрдү. Аны дагы кабыл албай качып жүрдү. Кеңсесинен таппай да калдык. Жолдошум жумушуна байланыштуу азырынча Кыргызстанга келе албайт. Мен балдарым менен барарга жерим жок. Эки баламды ээрчитип Анестройдун кеңсесине барып отуруп да алдым. Гүлнарэже чалып, милицияга берем, офиске камап кетем. Баалуу кагаздар, документтер жоголсо жооп бересиң деп кыйкырып опузалады. Айлам кеткенде 1 май райондук милиция бөлүмүнө телефон чалып чакырдым. Милиция жардам берет, таштап кетпейт деп ойлогом. Бирок биздин укук коргоо органдарына баары бир экен. Алар келип жазган арызымды алды да эми каяка барасыз билбейбиз. Биздин жумуш ушундай деп мени кеңсесине калтырып кете беришти. 2-4 жаштагы чиедей балдар менен 12 саат ачка, суук кеңседе отурдум. Айлам кеткенде төшөнчү салып жатып алмакчы да болдум. Түнкү 23:00 таңкы 6:00 чейин ошол жерде ыйлап гана отурдум. Эртеси кайненем келсе ага да кыйкырып кол көтөргөнгө чейин барышты. Алданып калгандар көп экен. Биз 2015 жылдан бери күтсөк, 2013 жылдан бери акчасын өндүрө албай жүргөндөр да бар экен. 14-20 000 доллар төлөп, 3-4 жылдап күтүп жүргөн дагы башка толтура кардарлары чыкты. Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө 15 киши арыз жазыптыр. Ички иштер министрлигинде 8 иш каралып жатат деп айтышты. Мен башкы прокуратурага чейин жазгам, бирок майнап чыкпай жатат. Какпаган эшигим калбады. Бишкек башкы архитектурасына барып, жер кимге караштуу экенин тактаганга аракет кылдым. Сиз билгенде эмне? Баары бир бүтө элек үй экен го деп коюшту. Мамлекеттик каттоодо ал жер Анестройго караштуу эмес экенин тактадым. 2011 жылы Атлант Холдинг ал жерди алган экен. Анестрой ал жерди өзүнө албай туруп, келишими жок эле сатканга аракеттенип жатыптыр. Эки компаниянын сот отурумуна катышууга өтүнүч жөнөтсөм, сот отуруму жылдырылды деп айтышты. Ушинтип бул иш чечилбей, ортодо акча бергендер күйүп отурабыз. Соттошкондун себеби ортодогу келишимди жокко чыгаруу экен. Эгер келишим жокко чыгарылса, Анестройдун имараты сүрдүрүлүп, биз үйсүз калат экенбиз. Азыр акчабызды өндүрө албай жүрөбүз. Менин сыздаганым, жолдошумдун түнү менен уктабай эски учакта жанын тоокелге салып, тапкан акчасы болчу. Ошентип ак эмгек менен тапкан акчабызды берип коюп, эки балабыз менен үйсүз калдык. 27 000 доллар биздин үй бүлө үчүн чоң акча. Балдарыбыз менен көчөдө калбайлы, батирлеп жүрбөйлү деген үмүт менен берген элек. Азыр балабакчада тарбиячы болуп иштеп жатам. Балдарым Орусияда балабакчага барып жүрүштү. Азыр эне тилинде сүйлөгөндү билишпейт. Биз балдарыбызды өз мекенинде, өз наркы менен чоңойткубуз келет. Мекендештер биздей болуп алданып калышпасын. Ошондуктан кыймылсыз мүлк аларда 1,5-2 000 сомду аябай нотариуска барып, мыйзамдуу экенин текшерип алышсын. Анестрой азыр деле курулуп бүт элек имараттагы батирлерди сатканга аракет кылып, кардар издеп жүрүптүр. Курулуш бүтпөй жатканына соттук иш себеп болууда. Ал эми аталган компаниянын жетекчиси Гүлнара Үсенбаева бул жагдай боюнча буларды айтты. Курулуш жүрүп жаткан жер негизи муниципалдык жер болчу. 2007 жылы Атлант Холдинг ал жерди 49 жылдык ижара менен сатып алган. Бирок банкрот болуп, пландалган имараты курулбай калган.
5 жылдан кейін бізге бір бөлігін, дағы башқа компанияларға қалған бөлігін сатқан. Біз жерді сатып алғаннан кейін ғана жер аресте деген мағлұмат келді. Ошоның негізінде соттошып жүрдік. Атлант холдингтен өкілдері жерді арестен шығарып берішерін уадалашты. Біз құрылышты ұлантмай болдық. Бірақ жерді арестен шығаруда аларда көйгөйлер жер алып, бізден ақша талап қыла бастады. Біздің компания жер төлемдердің барын төлеген. Атлант холдингтен адамдары біздің қартарларға жерді мұйзамсыз алып құрып жатат деп жалған мағлұмат таратышып тұр. Соттық іштен улам құрылыш іші кешікті. Болғаны жер менен мәселе шығып жатқанын қардарлар түшінгісі келбей жатады. Біраз кешіккенімізді мойынғалабыз. Аны компенсация ретінде басын төмендетіп беруіні сұныштап жатабыз. Кейбір қардарлар келісімді жарым-жартылай еле атқарғандықтан келісімді өзіп ақшасын қайтардық. Құрылыш компаниядан ақшаны артқа қайтаруға болбайды. Себебі қаражаттың бары құрылышқа жұмшалып кетеді. Қардарлардан алған қаражат мақсатты өле жұмшалған. Мәселе шешіліп қалар деп көп көшейін елге айтпай жүргенбіз. Бірақ компания жана мен туралы айын кептер жүріп бастады. Азыркы учурда имаратты бүтүрүп, үйлөрдү ээлерине тапшыруу үчүн каражат бөлүп бере ала турган инвесторлорду издеп жатабыз. Казакстандан бир инвестор табылды. Буйруса 2020-жылы үйдү пайдаланууга берүүнү көздөп жатабыз. Азыр иш эл аралык сотто каралып жатат. Кээ бир органдар алар менен иштешип жатат окшойт. Алар банкрот болуп, бизге жерди сатканын тастыкта документтерди көргөзсөк да 3 жылдан бери маселе биздин пайдабызга чечилбей келет. Колубузда келишим, курулушка уруксат бар. Жогорудагы маалыматтар Super KG сайтынан алынды.